Азыр Ташиев мырзанын саясий салмагы канчалык? Анан бийлик анын ошол саясий салмагы жогору болсо, аны азайтуу аракетин көрүп жатабы? Ташиевдин эмеси, мен айтып атпаймынбы, күч эмнеде, бийлик эмнеде? Күчтө, кадрда, акчада деп атпаймынбы. Вот акча бар бул кишиде. Дагы эле саясий салмагы бар экен да. Дагы эле саясий акча бар, чоң акчасы бар бул кишиде. Кадрларды бүт бар жака коюп койгон. Азыр мунун таасири жакшы эле, анан мунун таасири кете элек Ташиевдин. Ошондуктан мен азыр муну күчүндө болуп турганда эле айттым, азыр деле айтып турам да, мындайча айтканда. То есть мен объективный эле картинаны айткым келет. Мен өзүм жөнүндө эмес же мен өзүмдүн мындай өч алуу деген ойдо кетиши мүмкүн. Азыр сөз мен жөнүндө эмес, мен биякта эле калдым. Понимаете, менин личностим, менин укуктарым биякта эле калды. Вот азыр негизги элдин келечеги.